Түйүнө турган нерсеси, мурда биз тоого чыгып кетип атканыбызда эки тушенка, сухарик алат элек, и то барып 10 күн жүрсөң деле, 10 күн эки тушенка менен сухарик жей берет экен да. А бул жерде уже разновидность баардыгында көрсөткөндө, мунун ичинде даже могу повидлого чейин бар да. Мына көрсөңүз, вареньенин түрү бар. Бул неме, бал, бул вареньясы, ичинде паштети, экинчи вареньясы, табигый наны, могу чайы, моундай сахар менен, одноразовый кашыгы менен да. Буну только биз за границага учения барганда көрөт элек, азыр, кудайга шүгүр, өзүбүздө пайда болду, сонун болуп калды. Эми монтип барып тоодо жаткан солдат сүйүнөт да мындай тамак жебечи, ушундай жеп атабыз. Ооба, мунусу. Эмесине, соктору менен экен, э? Ону эң негизгиси мынабусы, тамак ысыта турган сухой спирт деп. Мынанын астын, мону кайрып туруп күйгүзүп туруп, могу менен күйгүзүп туруп, суу өтпөйт, үстүнө коесуң, ысыйт, ысык тамак жейсиң. Даже ошого чейин эми сүйүнө турган нерсеси, айтып кетейин, эми мактанып, бизде болгон биринчи нерсе болуп атпайбы, кофе бар да. Солдат даже эртең менен кофе жасап ичет да. Бул өтө сонун нерсе да, көрүнүш. Бул нерсе көбөйө берсе, бизде өтө жакшы. Азыр солдат 10 күн Жакшы экен. Закон ушул деп жыйылат деп, анан ошолордун требованиясы менен сиз акча бердиңиз, ошону 300 комплект көз. Уже бул эме. Тамак сактай турган жер жаңы кетти. Азыр ичинде кондиционер коюлат, өздөрү көрүп, муза.